Москвада доставкада иштеп, айына канча тапса болот? Мекендештер, бул видео эч кандай реклама эмес, чисто контент үчүн келдик. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер. Кече күнү биз бир курьер байкебизди тарттык эле, ошону көрүп, бул жигит дагы бизди интервью берип коеюн деп чакырды. Азыр ушул жерге келип калдык. Бул кандай доставкада иштейт, айына канча тапса болот, ошолор жөнүндө бир аз маалымат алып берейли. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Элдер менен дагы бир амандашып алсаң. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен ушул фирмада иштейм, Озон Фреш. Бул иштеп атканыңа канча жыл болду? Иштеп атканыма октябрдын башынан бери иштейм. Жакшы болуп турса да. Бир жыл болуп калды. Бул айына же күнүнө канча тапса болот мындай чисто? Чисто айына 160тан нары. Ким канчалык шустрый болуп, тез тез заказдар ташыса, ошол көбүрөөк табат. Баягы аракетине жараша экен да, канча аракет Аракетине. кылсаң, ошончо табасың дегендей экен да. Ооба. Күнүнө 6000, 7000 иштесе болот, 5000 ушундай. Болбоду дегенде 5000 бар. Болбоду дегенде 5000ба? Болбоду дегенде. Баягындай үйдө иштебей, арамза иштен иш тандап аткандарга кандай бир кеңештериңен айта кетсең өзүң. Андай болсо, издениш керек, тытыныш керек, адам аракет кылыш керек. Көз коркок, кол баатыр демекчи, аракет кылып, иш тандабай иштеп, ар бир иштин майын чыгарып иштесе, сөзсүз ийгиликке жетет. Мына, туугандар, ар бир иштин майын чыгарып иштесе, сөзсүз ийгиликке жетет деди. Үйдө жата бербей иштегиле силер дагы чыгып. Мына, доставкада болбоду дегенде 5000ден таап атат экен. Бул документ жактардан кандай болуп атат? Өзүңдүн документтериң жакшыбы? Азыр проблемалар боло баштады документтен. Документтер боюнча менде баардыгы жакшы. Регистрациям жашаган жериме койгом. Жумушка кириш үчүн документтер: ИНН, СНИЛС, перевод, паспорт, регистрация керек болгону ошол. Эми качан Кыргызстанга, өз мекенибизге кайтайын дейсиң? Кудай кааласа, эмки Кандай жылы. максаттар бар? Максаттарыбыз аябай чоң. Эмки жылы Кыргызстанга пландап атабыз, күзүндө барып, үйлөнүп, анан ошо тиричилигибизди кылабыз, кудай буюрса. Кыздар, көрүп аткан кыздар, жигит бойдок экен эми. Айына 150дөн 190го чейин таап атыптыр. Бир демек байкап көргүлө болсо, бойдок кыздар. Тууган, ишиңе ийгилик анда. Рахмат. Мекендештер, кызматтар болсо, кайрыла бересиңер. Биз ар дайым кызматтабыз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.